Салам достор, кутман кечиңиздер менен. Телетөс долбооруздун бүгүнкү чыгарылышында сиздерге тартып өтөбүз. Айдоочулардан мына мындай жол белгилерин сурап, тест өткөрүп көрөбүз. Демек, бул чыгарылыштагы үзбөй биз менен биргеликте болуңуздар. Парковка токтогон жерге болбойт. Бул 6 тонналык мос. Бул знак. Главный жол. Жаштап караңыз. Бия карап, бияк кылабыз. А, мындай нанбы? Бул неме? Крыша деп айтсаңыз болот. Крыша бул. Бул негизи кирпич. А, кирпич о. Бул жол. Кийин көтөрөлү. Бул бияка кайрылган, бияка кайрылган жол. Бул жана 40. 40 эмне? 40 менен айдай турган жер. Жок. Бул кургой. Азамат болуп турат. Бул знак. Бул туннель. Бул 10 градус. Тук кыйшайган жол. Кайсылерде кыйшайып турат келсин. Эми моторлорду олот да. Дөңдөрдө э? Дөңдөрдө. Бул жеңил машина өтө турган жер. Иа. Бул өзү негизи эмне берди мындай тоолок деген? Тоолок деген стоп деген өзү да. Ошо кое турган жер да, машина кое турган жер. Бул кирбей турган жер. Бул бала өтпөй турган жер кишилер. Бул эме? Эме арнастарын өтпөй турган жер. Жок, бул өзү эмне белги мо? Бул белги эмне белги мо? Чийиги жок болсо да эгер. Эмне белги эле? Эстеп жок атыш. Ушул белгини менен айдайсыз көп жерлерде. Ушул белги менен көп жерлерде. Эй, эме. Главный өтө турган жерлерде. Иа, эми бул эме чийиктер? Бул өтпөй турган жерде. Бул жана пешеходдун эмеси. Эмнеси? Лезер Шипальшевский. Бул эки машина өтпөй турган жер. Бул сигнал бербей турган жер. Бул главный жол түз кете турган жер. Төрт суроого жооп бере алабыз. Эмне суроо? Кайсы суроо? Сиз главный дороганы билип коесуз. Кийин көтөрөйүн э? Булчу. Бул стоп. Бул пауэр эмес. 40 менен айдайм. 40 эмес негизи. Эмнеге? Эмес. 40 болсо эгер 40 эле деген жазып алат. Кем бе? Айтарыз кыргызча эле. Кеме. Айландырат деп коюңуз эле ошо. Ошо, ошону унутуп коёюн эме. Айландырат. Болчу. Бул эмне белги эле? Билесиңби? Бул эме жанагындай стол эмени жолду эметкенде знакта могуне бул чек ушуну жооп бересизчи бул эме жолдун кыскарган эмеси
турабыз бул колго келсин. Суроолоруңуз көп турабыз, вообще турабыз бул колго. Турууга болбойт стоянка мебеси. Бул ошо навоз, нагрузка навоз. Бул тупик. Бул эки кыргыз барат. Бирүз бир да эме, бул 40 тонна эменки. Заездинизе бул кыргой движение. Тоннель. Бул крутой эме, подъём 10% менен. Бул ошо эме, жеңил машина эмес, запишён. Бул пешеход эменки, бул ошо главный дорога. Главный дорога. А кандай дорога? Сырдан көрүп атам. Бул ошо эме жанагы азыркы тоңкотма жер. Полицейский, лежачий полицейский. Болсо обгон запрещен. Болсо сигнал запрещен. Болсо эме односторонний движение. Как одна эме шашпарат. Менимче жумушка барат. Биз 3-чү канал логотип түшүрдүк. 2019 жылга карата календарыбыз бөлек ретинде беребиз. Ай, рахмат. Жолдо жайрак жүрүңүз. Рахмат, рахмат, алтындар, рахмат. Бар болуңуздар, эми чопурлар, айналайындар. Жол белгисин үйрөнөлү, билели. Бул биздин коопсуздугубуз. Анан жолдо жүргөндө колдон келсе ушул жол белгилерди көргөндөн кийин нарушение жасап айдаганга аракет кылалы. Анча-мынча накалдык кылбайлы, түз жүрөлү. Мени каалооң ушул. Бактылуу болгула, давай. Парковка запрещен. Жакында турабыз. Ооз эмеге 6 тонна разрешение. Тупик жол. Двухсторонный, эки жакы кайра. 40 тоннадан аша ограничение запрещен. Кольцовый, круговый. Туннель. Подъем, он прост. Легкой, ограничен. Жеңил машина ограничение. Пешеход запрещен. Главная дорога. Бүттү да ошол зона. Бул лежащий жана тарыш. Алган запрещен. Сигнал баскан болбойт кат. Одна сторона. Бишкек. Так болот. Сабак болот. Наарак телекөрүүчүлөр, биз туура жооп берген айдоочуларга мындай белектер берилдебиз. Календарь бул 3-чү канал логотип үчүн. Үйгө барып койдуңуз болот, так жол. Рахмат. Мост 6 тоннадан өткөн болбойт. Бул эме, конечно. Жол жок. Тупик болот. Эки жака кеткенге. 40 тоннадан өткөн болбойт өйдө. Круговой. Туннель. 10% эме. Подъём. Бул ограничение. Жашталып барат. Машинанын ограничениеси. Пешеходный полоса өттү. Эмне? Пешеход жок өткөн болбойт. Бул жана главный дорогонун ограничение бүттү деген. Бул жанагы искусственный эме, неровность. Агонго чыккан болбойт, сигнал баскан болбойт. Бул односторонний дорога. Бул эме да жана эмеге турган болбойт да. Жээге турганга. Муну билбетке байкы. Бул болсо эме. Көчөгө кирип барып көчө жок болуп кетет да. Топчу. Бул эки жака кайрылган эме. Скорос. Жашылап барабыз. Тамгасы менен турат. Эгерде тамгасы жок болмок скорос ограничение болсо улдан. Берден 40 менен өтүш керек да. Жок. Бир поворот кайрылган эме круговой. Бул болсо ушуну билбеткем ой. Билбесе. Бул жолдун эмеси. Иа. Жол. Жолчулардын оңдоп атканбы? Жок, жок, ал эмес. Ушуну билбеткем экен. Болчу. Бул жол машина. Эмне кылыш керек бул машиналар эмне болот? Машинага кой берет да.
Окшош тартаса. Алай алды болчу. Бул киши пеш апат эмес. Эмне алыш керек? Кой баш керек? Өтөт. Өтүш керек. Өтөт. Милеттем. Бул негизи өзү эмне берди болсо? Билеткен байкыш. Негизги жол да главная дорога. Болчу. Эндир билеткен. Көп сурабай билеткен спайка. Болбойт. Парковка запрещен. 6 тонна мостуна. Тупик. Эки жака, эки жака кетет. 40 тонна. Кольцевой туннель. Так, 10% подъем. Жеңіл машина жүргенге болбойт. Киши басқанға болбойт. Неме, главная дорога бүтті. Лежачий полицейский. Обгонға запрещен. Сигнал бергенге болбойт. И түс кетеді. Қайсы жаққа баратасыз? Бішекке. Бішекке баратсаңыз, мұны. Рахмат. 2019 календарь. Календарь. Все, рахмат. Жолдо жол эрежесин бузбай. Айдап жүрсүн. Айдоочуларга болсо. Айдоочуларга кааларым чыгып, кайда жүрсө да аман эсен, ден соолукта, ичиндегилердин аман эсен жеткирип, ар кимиз менен. Бири бирин сыйлап эң башкысы айдоочулар бири бирин сыйласа эле жолдо ырыск азыраак болотго деп ойлойм. Стоянка запрещена. Где? Где? Парковка, да? Парковка, да. Ну, где она, ем буду, не знаю, мост. Где? Алты тонна до наших кветкеш керек. Вместо стоянка. Бул? Запрещена стоянка. Стоянка мыска? Не ликовки, мы не видим. Бедвейс, а? Поворот, левый, правый, он гос, олго. 40 мн найдаш керек. 40 тонна до наших паш керек. Кругой, айлан. Өңгүдөңгүлгө дейм. Сиз бар эле өңгүдөң дейсиз. Ну вот, знак темени көрдүң бе? Чи карап коюңуз. Сквозной. Сквозной. Подъем. Запрещен. Нелерге. Жеңил машина. Буда пешеход. Запрещен. Главный. Эмнеси. Жол. Эмнеси. Трасса да чоң жол. Чын ортан главный дорога негизги жол болчу. Кандай? Бул деген кандай? Мисалы үчүн күн деле чыгат, батат да. Жол деле кетет да анан. Табышмат баңызчы. Ат күнү күн чыгыш батыш билбейм. Главный да. Запрещен го. Бүткөнү да. Бүткөнү. Өңгүлдөңгүл. Бул баарына окшош болуп атпайбы? Окшош эмес болот. Бул эме? Запрещен. Обгон. Сигналга да. Запрещен. Тиш жол. Сиз бир турага жатыра албайсыз. Запрещен стоянка. Кузус мост. Тупик. На него направо. 40 тонна. 40 тонна. Круговое движение. Туннель. Бит яфусы. Ограничение. Запрещен. Ему не дорога? Запрещен. Пешеходка. Главный улица. Пешеходным? Я. Ошону жакшылап карап коюңуз, ичин карап коюңуз. Ичин карап коюңуз, ичин чоң атат. Ичин билбейт экен, главный улицага коюңуз. Ошону бүткөнү э, билип жүрсүз. Бүткөнү болду, главный улицага. Ошол эгерде бул чийик жок болсо главный улица. Главный. Эгерде чийик болсо ошол бүткөнү. Бүткөнү. Бул эме мостко курус да. Мостко курус. Мост. Абалдан сатып үчүн. Сигнал запрещен. Время. Указатель не знаю, чушкет уже время. Бизнес-канал 3-й.
каналдын телетест деген майып айкелер менен дайыма ар жуманын 5-чи күнү саат 21:00 өтөт. Жол эрежелерин бузбай ийгилик 50 жылдык стажыбыз бар экен. Айдоочулар болгон кабыл тилейбиз, мына айтып кетсеңиз болот. Энди мынагу айнайын чопурларым бүт жолдо жүргөндөрүм, мына мен 75-ке чыктым, мына 50 жыл машина айдадым. Кудай сактасын, баягы кырсык болгон жок. 30 жашында бул жолду ичип алып 2 жылга лишение болгон. Ошодон кийин ичкилик эмес, чын айткан лимон ичпей калгам. Айланайын эң эле себептүүсү бул ичпек эле, ичпек эле. Анан кийин мынагу жолдо жүргөндө айланайын сак болгула. Ушул эле жол тайгак. Анан мына эми кыш келип калды, сөз жок, акчаны аябай кышкыдан көлөккө өткүлө айланайын. Аман болгула, жолуңар ак жол болсун. Стоянка запрещена, да? Парковка. 6 тоннадан кем 25 керек. Стоянка запрещена. Эки жакка поворот. 40 менен жүрүш керек. 40 тонна. Круговой. Неле? Ал кай паром дедиңиз? Бишкекке турат. Ашууда туннель. Перевал. Эми градус 10 градус жүрмөбүз. Свет кийип жүрүш керек. Жок, эмне экен это? Инвалидби? Көз жакшы көрбөй атыр. А, дөңгөлөк. Нормально болуш керек. Жеңил машина. Жеңил. Запрещен. Эми поезддардын жолу. Многопутный. Байке зрениясы начар да? Зрение начар болот. Многопутный. Сары. Эмне эле? Эстетип кетти. Чыңгыз Айтматов көчөсү эмне жол? Трасса да. Трасса. Негизги? Запрещен. Негизги жолун аябай кондицкий болгон. Извилистый дорога. Запрещен. Эме. Обгон. Сигнал запрещен. Түз жолго чыгыш керек. Эмнеге? Күндүк жашоодо колдонуп жүргөн жолдо көрүп жүргөн белгилерди көрсөтөсүз. Бул эмне белги? Эмне белги ал? Токто деген белги да. Токто да? Көпүрөнүн знагы да. Муну эмнени түшүндүрөт? Сиздин мен түшүндүрөт деп сизге сурап айлыгын айрак туруп алсаңыз. Мына. Эми тартпай эле койсоңор болмок да. Билесиз. Повороттун эмеси да знаги. 40 менен айда деп атыр. 40 менен айда деп атыр. Качо да кругой. Түнөн. 10 менен айда деп атыр. Не? 10%. Ай, жолдо эме болуп атыр, ремонт. Машинанын сүрөтү стоп дей, эмне деп? Ии деп. Мен ушуп атасыз. Пеш окот да. Бала келе аптыр деп атыр дем, запрещен. Сиз сая тамаша көрсөтүп. Өтөтпөй бала. Бала өтпөт да запрещен деп турба. Ии, токойсуз. Бул деген көзү негизи. Сарысы билбейт экен буну. Билбейсизби? Негизги жолда бул болсо чийик негизги болмай атасыз. Болчу. Ой, эми жолдо ремонт болуп атыр да, эме төгүлүп тур да, эле иштетпей да. Жолдун эки машина турбайбы?
Önce. Öl bilmem abi. Eski can öyle bastırsın lan. Sinyal da sinyal iyi. Zafir şu an. Harnas torun. Ay yapma.